Аталган объектини толук кандуу бүткөрүү вазыйпасы жүктөлгөн Жалал Абад курулуш монтаждоо башкармасындагылар учурда эң орчундуу делинген акведугунун же каналдын асма бөлүгүнүн таянычтарын бекемдөө менен алек. Узундугу 45-50 метрге чамалаган ал жогорку сапатта жасалбаса, төгүлгөн мээнеттин текке кетери туруктуу. Андыктан анын түбөлүктүүлүгүн камсыз кылуу максатында өтө тыкан мамиле жасалууда. Жумушубуздун үчтөн экиси бүтүп, азыр үчтөн бирине баштап турабыз. Кудай буюрса, жазда бетон жумуштары башталат. Жети экскаваторубуз бар, алты самосвал, эки неме бульдозерибиз бар. Каржылоо жактары жакшы, кудай буюрса, зарплата, баардык жумушчулар ыраазы. Азырынча пока проблема жок, кудайга шүгүр. Жогорудагы иштерден тышкары, узундугу 5 чакырым Куланак каналын казуу бүтө жаздап калды. Алдыда бетон төшөө жумуштары бар. Бирок муну айта салыш оңой болгону менен, аткарууга келгенде тоскоолдуктар жетишерлик. Айрыкча чоп аралаш жер кытышынын катуулугунан техникалардын бузулуп калуу кооптулугу чоң. Өз кезегинде мындай жагымсыздык эмгек ыргагын басаңдатпай койбойт. Мына, азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жер терең казылат, бийиктиги бир 10 метрдей болот. Бул жерде дагы бир кыйынчылык маселе грунт, скальный грунт чыгып атат. Анан скальный грунт чыгып, атайын взрывниктер келип, ушул жарып, кичине курулуштун немеси баягы мурдага караганда эмерээк болуп атат. Но бирок бул деле баягы графиктин негизинде жүрүп атат. Салыштыруу иретинде, ушул кезге дейин жергиликтүүлөрдү нымдуулук менен камсыздап жаткан Куланак суу насос станциясын айталы. 60 жылдан бери калк кызматындагы аны тейлөөгө жыл сайын мамлекет казынасынан 15 миллион сомдон бөлүнөт. Ал эми курулушу 400 миллион сомго бааланган жаңы ирригациялык түйүндүн ишке кириши менен өйдөдөгү сумма дээрлик 3,5 эсеге чейин кыскарары бюджетке сезилерлик эле жеңилдик. Дегенкиси, акыркы кездери Нарын облусунда чыгашасы алда канча ыкмаларды колдонууга басым жасалууда. Маселен, быйыл тамчылатып сугарууну жана бетон жайылмаларын төшөөнү колдонуу мелчемделген. Жалпы биздин Нарын облусу боюнча 60 000 метр квадрат бетонный полотнону алган атабыз. Ошо ар бир райондорго 10 000 метр квадраттан кем эмес бирден чакан каналдарын ошо бетон төшөө менен жасаган атабыз. Бул эми жаңы чыкты, бул бетонный полотно. Дагы келечеги ушу заводу курулган атат. Ошондой эле Теңир Тоо жергесинде жыл соңунда Кочкор районундагы Шамшы БДРы жана ага коңшу Жумгалдагы Түгөл Сай БСРы элеттиктердин сугат сууларына муктаждыктарын канааттандыра баштайт. Натыйжада облустагы 9494 гектар аянттын нымдуулугу кыйла жакшырат жана 5306 гектар жер өздөштүрүлөт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЭлТР, Нарын району.